Gemin rayonunun turgunu Ayperizat Jumgalbekova iş kagazdarın jürgüzüücü bolup iştet. Bir jıldan aşık uwakıttan beri tündük özara hareketteniu borboru tarafından iştelip çıkkan elektronduk kol tamgasını algan. Bul aralıkta al özünö керектүү документтердин бардыгын кайсыл бир мамлекеттик мекемеге барып отурбастан өз алдынча электрондук кызмат көрсөтүү аркылуу документтерин алып келген. Бүгүн ал Бишкек шаарындагы калкты тейлөө борборлорунун бирине электрондук кол тамгасынын мөөнөтүн узартканы келди. Ошол артыкчылыгы жакшы. Плюс бияка очередь менен турбай, телефон аркылуу эле почта менен ар кайсы кандай десем паспортный данныйларын анан митиркени алганга болот да. Азыр болсо бияқта да көп кишилер болот байбы, убактысы кетпейт, только интернет менен эле колдонуш керек болду. Санариптик өнүктүрүү министрлиги санарип документтердин укуктук макамын аныктоо боюнча долбоорду коомдук талкууга койду. Бирок азыркы учурда паспорт, айдоочулук күбөлүк, транспорт каражатын каттоо тууралуу күбөлүк, пенсиялык күбөлүк жана вакцина тууралуу сертификат тесттик режимде жеткиликтүү. Биз 2021 жылы ГУБДД менен пилот режимде ушу тесттик документтерди, цифровой документтер тесттик режимде пилоттук режимде чыгарып, ал пилоттук режимдин жыйынтыгы боюнча бүгүнкү күндө ошо министерство цифровой развития жарандарыбыз коомчулук талкууга чыгарып жатат. Бул коомчулук талкуу бүткөндөн кийин ар бир жарандарыбыздын бир предложение замечаниясын алгандан кийин ушул цифровой документке юридикалык күч бергенге жумуштар иштелип жатат. Мыйзам долбоору санариптик документтин статусун кадимки аналогко теңештирүүгө мүмкүндүк берет. Буга чейин долбоор пилоттук долбоор болуп, Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы менен биргеликте иш алып барган. Жарандардын документтеринин санарип версиясынын негизги артыкчылыгы бул колдонуунун ыңгайлуулугу жана убакытты үнөмдөө. Белгиле кетүүчү жагдай санарип документтин бүткүл процесси жогорку коопсуздукка ээ. Бардык мамлекеттик документтер мамлекет тараптан берилген документтер, кишинин жанагындай статусун, жарандын статусун аныктаган документтердин баары жанагындай санариптик форматка өтөт. Бул маалыматтык системалар бүт эл аралык стандарттарга жооп берет коопсуздугу боюнча. Биринчиден бул системада адам өзүн эле маалыматын көрө алат. Биринчиден, экинчиден бул системалар жанагындай мамлекеттик атайын дата центрлерде жайгашкан. Ошондуктан бул маалыматтардын баары керектүү стандарттарга жана эл аралык стандарттарга жооп берет. Электрондук документтерди кагаз документтерге теңөө боюнча мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Аны кабыл алуу менен жогоруда айтылып өткөн документтердин санариптик аналогдору кагаз түрүндөгү версиялар менен бирдей күчкө ээ болот. Түндүк тиркемесин уюлдук телефонуңузга App Store жана Play Market'те көчүрүү жетиштүү. Тутам Мирисов, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.